Assalomu alaykum vatandaşlar, Ma'lumot kech kanalining ko'ruvchilari. Bugun 4-dekabr 2021-yil. Bishkekdagi avtoarnakda sotilib jatgan avtomobillar tarib chiqaram. Bu chorlisda bo'lsa, jalang Camry unalari tortiladi. Mana bu yerda Camry'den tortib boshlayin. Camry restaylanganka bu una. Chorilgan yili 2010. Probek 133 000 yurib tur. Коробкасы автомат, 2.5 объем, басы 11800 доллар, байланыш телефон номери. Отличное состояние деп маалымат касына жазып коюп тур. Унанын абалы жакшы окшойт, бирок чындап эле көрүнүшү абалы жакшы экен. Салону жабык экен телекасына. Көрдүңүздөр салон. Байланышка чыгырыңыздар туугандар. Na bunun dışında le bu yerde de Camry Restyle 55 SE 2015 yılı çıkarılan probek 15000 yürüp dur. 2.5 avion bası 15500 dolar balans telefonu veri. Koробка avtomat. Salonu мындай комбинированный кожа экен отуруштары. Мультируль. Байланышка чыгырыңыздар, туугандар. Мына бул жерде болсо Camry 30-нан. Кузов көрүнүшү жакшы абалда экен. Жакшы көрүндү. Басы 8900 доллар сураттыр. 2003 3 объемдо баланс телефон номери көрүнүп турат. Баланска чыгасыздар. Унанын салондорун тартып көрсөтүп коёюн. Ассалому алейкум аке. Машинаңызды тартып кетейин э. Так, мынакей туугандар, салону мындай кожаный салон экен. Отуруштарында электроприводдорунда чейин бар. Салону таза. Тыкан жакшы каралыптыр. Отуруштарында подогрев бар экен. Кузов, салону дагы, кузову дагы жакшы абалда экен. Камри издесеңиздер, анда вариант байланышка чыгасыздар. Бул жак тарапка өтөйлү, мына бул жак тарапта дагы камрилер турат. Ушуларда тарта кетейин. XSE деген комплектациясында Camry экен, көрүп турасыздар, бул унанын транзитный номерде пробег 47000 жүрүп тур. Басы 13900 доллар, баланс телефон номери 2015 2.5 объем. Срочно деп маалымат касына жазып койуптур, булуна срочно сатылаттыр. Шашылыңыздар, базар басы бир аз кымбатыраак бул уналардын. Салону мындай кожаный салон, отуруштары комбинированный кожа, отуруштарында подогревтери, бул жерде чоң мониторуна чейин бар экен унада. Жакшы, байланышка чыгасыздар. Мына бунун жанында эле дагы бир Camry 55 рестайлы. Ассалому алейкум. Машинаңызды тартып кетейин э. 2015 2.5 объем, баланс телефон номери. Басы канча сурап атасыз? Басы, цена. 15000 доллар сурап турду тургандарына. Пробег канча болуп калды? 180000 жүрүп тур. Салондорун бир көрсөтүп коёюн тартына. Отуруштарында электроприводдору бар. Салону таза экен. Мындай отуруштары комбинированный кожа. 182000 жүрүп тур. Унан артка катар отуруштарында байкагыла, потолоктору байкаңыздар. Эски комплектациясында
Yaxşı. Ha, döngölökləri onday jayıq ekan. Göründü şunday aval da. Yaxşı. Paylanışqa çıxasızlar tuğandar. Olantaus. Na bu yerde daha biz kamzi. Bunusta restyle'dan 55 çarılgan jılı 2015 2.5 avion benzin. Bası 13.800 dolar surat turuna. Malumat kağız göründüğü tuğandar. Şu telefon nömerge baylanışka çıkasızlar. Nömerim bolso görüş üçün pauzanı basıp turup jazıp alasızlar. Мен болсо унанын кузуун, салонун тартып көрсөткөнгө аракет кылам. Унанын кузов көрүнүшү жакшы көрүндү. Салону, мындай салондо. Мындай кожаный салон деген дагы бар. Салону жакшы эле көрүндү. LE комплектациясында Camry издесеңиздер вариант кузов алы жакшы ал деген. Мына бул жерде болсо Camry 55 рестайлынан экен. SE комплектациясында чыгарылган жылы 2015 2.5 авион басы 14500 байланыш телефон номери көрүнүп турат. Ушул телефон номерге байланышка чыгасыздар. Салону мындай комбинированный кожа отургучтары көрүндү туугандарым. Ушундай салондон экен. Салону мага таза көрүндү. Уна мындай транзитный номерде турат. Кыргызстанга келип растаможка болуптур. Растаможка болуп эле базарга алып чыгылыптыр. Алып чыгарыптыр. Мына дөңгөлөктөрү жайык экен. Бул унааны алсаңыздар Кыргызстанда биринчиси болот экенсиздер. Байланышка чыгасыздар. Унан Carfax чистый дейт, таза Carfax'тан экен. Салондору ондай SE комплектациясында билесиздер, комбинированный кожа болот, отургучтарында электроприводтор бар. Салону таза экен. Пробег мына 224 000 жүрүптүр. Пробеги 224, бирок салону жакшы абалда экен. Camry 55 рестайлынан издесеңиздер анда вариант. Шашылыңыздар. Мына бул жерде дагы бир Camry 55 рестайлынан пробег 152 000 жүрүптүр. 2015 жылы чыгарылган 2.5 авион басы 16700 сурооттур. Байланыш телефону бери. Свежа пригнан деп маалымат кагазына жазып койуптур. Бул унаа болсо Кыргызстанга жаңы эле келиптир. Бул унаанын кузовун, салонун тартып көрсөтүп койгонго аракет кылам. Дөңгөлөктөрү мындай жайкы дөңгөлөктөн экен. Салон болсо мындай кожаный салон, комбинированный кожа отургучтары. Көрдүңүздөр. Бул унаанын кузов абалы жакшы абалда экен. Байланышка чыгарыңыздар. Мына бул жерде дагы бир Camry турат. Тартайын десем маалымат кагаз жок экен. Сиздики байка машинеңиз. Анда маалымат бере кетесизби? Тарта кетейин. Снимайсың. Не, год какой там? 2015. 2015. 16200. 16500 доллар сүрөттүр. 2.5 авионбу? Байланыш телефон номери кандай болот? Кантип байланышка чыкса болот сизге? Номер телефон 550 550 2050 20 50 62 62 салон точно эми. Мына дөңгөлөктөрү мындай жайкы дөңгөлөктөн экен э. Салондору мындай комбинированный кожа отургучтарында электроприводтору бар. Пробег 137 000 жүрүптүр. Салону таза экен. Жакшы каралыптыр. Унаанын потолоктору дагы жакшы абалда. Отургучтарында абалы жакшы. Көрүп турасыздар мына. Camry SE комплектациясында экен да. Sport Edition деген капотунун асты дагы таптаза экен. Ол жактары, лонжерондору бүтүн. Бүт жай жакшы абалда. Таза камерлердин бири экен.
Камерасы, камера заднего вида деген опция бар экен мында. Багаждагы таптаза. Бул жерде да запаскасы. Мунсу полноценный окшойт, чоң запаскалардан экен. Өзүңүздөр туугандар. Уна болсо мындай транзитный номер экен. Бул Кыргызстанга келип растаможка болгон да байка. Кыргыз бул унаны алсаңыздар Кыргызстанда биринчи эси болот экенсиздер туугандар. Байланышка чыгырсыздар. Бул жак тарапка өтөйүн. Бул жак тарапта дагы камерлер турган. Шуларды кошо тартып туруп видеону жыйынтыктайын. Мына бул жерде гибридный камерлер турат. Камри 55 гибрид. $2,500 басы $15,750 байланыш телефону бери. 55 салон болсо мындай комбинированный кожа экен. Экомод деген опциялары бар экен унада. Унанын көрүнүш абалы жакшы көрүндү. Мына мол гибридди тартып туруп видеону жыйынтыктайын. 2015 пробег 67000 2,5 объём басы 16700 байланыш телефону бери. Бул Камри дагы гибриднен. Абалы жакшы абалда экен. Салону мындай велюрдан дөңгөлөгү мындай липучка кышкыдан экен. Мына дөңгөлөктүн протектордун абалы жакшы абалда экен. Вариант байланышка чыгасыздар. Жакшы. Мына бул жерде дагы бир Камри. Чыгарылган жылы 2017. Рестайл 55 рестайл. Басы $16,800 сүрөттүр. Байланыш телефон номери. Пробег 52000 жүрүптүр. 2,5 объём 2017 жылы чыгарылган. Унанын дөңгөлөгү мындай жайкы дөңгөлөктөн экен. Салону мындай комбинированный кожа. Жакшы. Бул жерде дагы бир Камри эске комплектациясында. Бул унанын кузов абалы жакшы эле көрүндү. Чыгарылган жылы 2015, пробег 92000, 2,5 объём басы 17300. Байланыш телефону бери. Чистый карфакс, родная краска деп маалыматкасына жазып койуптур. Унанын дөңгөлөгү мындай жайкы дөңгөлөктөн. Салону комбинированный кожа. Көрүндү ушундай салондон. Жакшы, туугандар, видеого лайк басып канага таасыздар.